Биздин президент Садыр Нуркожоевич, биздин кайрылуубуз: микрорайон Уландагы экинчи домунда кырсыктын азабынан биздин лифт иштебей турат. Кырсык болгон себеби киши каза болду биздин лифтиден. Январдын 15инен баштап бүгүнкүгө чейин таптакыр иштебей турат. Балдар да чыга албай атат. Көп балалуу, бул жерде карыгандар, возрасттагы адамдардын баары эчтеке чыга албай атабыз. Инсульт болгон бир адамыбыз бар, ал таптакыр эшикке чыкпай калды. Кичине чыгып турчу эле лифти менен, ал киши да чыга албай калды. Экинчи үйдө 5 айдан бери лифт иштебейт. Мен ушул жерде 35 жылдан бери жашайм, мындай чоң авария болгон эмес. Элдин баары кыйналып, меники сегизинчи этаж, тогуздан түшүп атабыз. Буту колубуз ооруйт, мен 60тан ашкан кишимин. Жада калса скорый помощьтор өйдөгө чыкпай жатат. Кээ бир сегизинчи этажда, тогузунчу этажда бизде деген адамдарыбыз балдак менен жүрүшөт, алар даже прогулкага чыкпай жатышат. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, ушул жылдын 11-январында ушул домдон менин жолдошум лифтке кысылып калып, каза болуп калды. Мен кичинекей беш балам менен калдым. Жолдошум ушинтип ушул лифттин кесепетинен каза болуп калды. Ошол күндөн баштап бул иш козголгон, бирок эч кандай жыйынтык жок: же лифт да иштеген жок, же биздин көйгөйүбүз да чечилген жок.